Assalamu alaikum ustaz. Туылган күн өткөзсө болобу? Мисалы ата-энеңди же туугандарыңды же жакын адамдарыңды туылган күнү келгенде телефон чалып, же торт же башка жана жакшынакай, белек алып барып тамак жесе болобу же болбосо көңүл ачып көңүл үчүн куттуктаса дейт. Балдар, бул туылган күн деген шариятта негизи жок нерсе. Шариятта көрсөткөн да эмес, тыюуда салынган эмес бул маселе. Буну шариятка эч бир тиешеси жок. Шариятта ошо 2 майрам деген болду. Туылган күн дегени балдар, туылган күндө адам баласы бирөөдө өмүрүң узун болсун, жакшылыктар көп болсун деп койсо эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт. Анан туылган күн эстегенде негизи адам баласы ахиретин көбүрөөк эстеш керек. Бир жыл Алла өкүм берди, жашоо берди. Ошол бир жылда мен канчалык ийгиликке жетиштим, канча намаз окудум, канча күнөө кылдым, ошолорго истигфар тоба кылыш керек. Анан экинчи нерсе, мен бир жылга жакын ахиретке дагы жакындап атам. Күндөн күнгө ахиретке барган сапарым жакындап атат деп ахиретти эстеш керек. Түшүнүңөрбү? Анан майрам кылып эле кайдыгер болуп, намаз окуп, ойноп күлүп жатып калбаш керек. Эгер бирөөгө дуа берсең, өмүрүң узун болсун десең, куттуктасаң, белек берем десең деле шарият тыюу салбайт буга. Түшүнүңөрбү? Бирок туылган күнү күтүш шарт эмес. Туылган күнү болсо деле анын көңүлүн ачып кое бер, ага белек берсең бере бер, ага дуа кыла бер. Неге шарият буга тыюу салынбайт? Шариятта эгер туылган күнү кылам деп туура эмес жол менен туылган күн өткөзсөң, арак шарактар менен, музыка менен, эркек аял, оюн күлгө болуп четтен чыгып келсе, ал харам болот анда. Анда нажайыз болот. Көбүнчө уламалар тыйганын себеби да ошол. Себеби көбүнчө туылган күнү кылам деп адамдар эмне кылат? Кафелерге барып, үйлөрүндө арак шарап, эркек аял аралашып, музыка менен ойноп бийлеп, шариятка туура келбеген иштерди кылат. Ошон үчүн тыюу салынат. Булар кылганы болбойт. Бул бардыгы чоң күнөө. Бул туылган күн Алланын берген неаматы, сага бир жыл убакыт берди сага. Сага тобага, истигфарга, ахиретке даярдыкка убакыт берди деген сөз. Ошон үчүн ахиретке даярдык кылыш керек. Ошо негизги максат. Анан бирөөгө өмүрүң узун болсун, көп жаша деп койсо эчтеке болбойт.